Абу Малик Ашари айтат, пайгамбар алейхисалам айтты: бир адам үйүнө кирсе, мындай дуба айтсын дейт: Аллахумма инни асалука хайрал мауладжи ва хайрал махраджи, бисмиллахи валаджна ва алаллахи раббина таваккална, сумма юсаллим аля ахли. Кийин үйүнө, бала чакасына салам айтсын дейт. Үйүнө кирген адам ушул дубаны айтсын: О Кудай Таалам, инни асалука хайрал мауладжи ва хайрал махраджи. Киргендеги жакшылыкты, чыккандагы жакшылыкты, кирген жериндеги жакшылык, чыккан жериндеги жакшылыкты сенден сураймын. Кудайым, Кудайдын аты менен кирдик, Роббубуз Кудайга тобокел кылдык. Яғни киргенде тобокел кылышың керек. Тартиптерин баарын аткардың, бирок Кудайга тобокел кыл, Кудайым сага жамандык бербесин. Кирген жеринде береке болсун, чыккан жеринде береке болсун, Кудайдын аты менен. Кийин салам айтсын: Ассалам алейкум ва рахматуллахи баракатух деп. Салам айткан жок бизде, а? Эй, кандайсыңар деп киребиз да киргенде, же барсыңбы деп, же тамак бар деп киребиз, мисалы үчүн. Салам айтып кириш керек: Ассалам алейкум ва рахматуллах баракатух деп.